Достор, кандайсыздар? Жаңы бир сайтка кирип жатам. Бул сайтка кириш үчүн комментарийге ссылкасын калтырам ушул видеонун. Бул жерге кирип аласыздар. Биринчи ботко кирет, анан боттон кийин ушул жерди басып кирип аласыздар. Киргениңиздерде ушундай сайт ачылат. Мен бул сайттан 11 долларлык тарифти сатып алгам. Азыр ушунун үстүнөн басып киребиз. Киргенибизден кийин бул жердеги «Завершить» деген жерди басабыз. Бүгүнкү тапшырманы аткарып жатам. Азыр эми ушул акчаны чыгарып көрөйлү. «Отзывать» деген жерди басып, чыгарууга коебуз. Бул жерге биринчи пароль создавать этип алышыбыз керек экен. Пароль коюп алгандан кийин, мынакей, 1 доллар 48 цент иштедик. Буну BERC20 сетинде чыгарууга коебуз. Адрести BERC20 сетинен алып жатам, Bitget биржасына. Мына, достор, 1 доллар 48 цент жаздым бул жерге. Бул жерге Bitget тен алып келген адрести койдум. Бул жерге азыр эле создавать эткен паролду койдум. Эми подтвержденияны басабыз. Бул жерде, мынакей, успешно кетти акча. Эми акча түшкөнчө мен сиздерге бул тариф боюнча тааныштырып кетейин. Бул жердеги VIP деген бөлүмгө кирип көрсөк болот. Биз алган тариф 11 доллар турат. Күнүнө 1 доллар 48 цент иштейт экенбиз. Бул сайт бизге 4 ай иштеп берет экен. Мынакей, 05-айдан 09-айга чейин 4 ай иштеп берет экен. VIP 2 тарифи 7 доллар 70 цент турат экен. Күнүнө 3 доллар 8 цент иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 17 доллар турат экен. Күнүнө 6 доллар 80 цент иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 77 доллар турат экен. Күнүнө 31 доллар. Андан кийинки тариф 277 доллар турат экен. Күнүнө 111 доллар иштесек болот экен. Калгандарын да карап чыксаңыздар болот. Анан дагы бул жерде команда түзүп дагы иштесеңиздер болот. «Команда» деген бөлүмдү басып, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды копировать этип алып, ушул сайт ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 14, экинчи линиядан 4, үчүнчү линиядан 2% акча түшүп турат экен. Ошондуктан адам чакырып иштегениңиздер да жакшы. Ошо, достор. Анан кийин бул жер аркылуу, мынакей, админ менен байланыша аласыздар. Официальный каналына кирип маалымат алсаңыздар болот. Бул жерден 24 саат бою жооп берген админи бар. Админ менен да байланышсаңыздар болот. Бул жер аркылуу өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Анан бул жерге кантип акча салабыз дегендер үчүн «Перезарядка» деген жерди басып, мынакей, азыр русскийге коюп койгондо ушу басылышы кыйын болуп калат экен. Тилин алмаштырып алайын азыр. Мынакей, бул жерден бул жерди басып туруп, BERC20 сетинде, Трондун сетинде, BNBнын сетинде, TRC20 USDT сетинде акча салып алсаңыздар болот. Мен ушунун ичинен дайым колдонуп жүргөн BERC20 USDTнын сетинде салам. Себеби көп биржанын ичинен без комиссия акча салсак болот. Ушундай, достор. Эми дагы тааныштыра турган, азыр негизи азыр жаңы катталгандар үчүн VIP 1, VIP 2, негизги эле тарифтер акция болуп жатат. Бул жерде мен 1 доллар 48 цент иштеш үчүн 3 доллар 70 цент гана акча салдым. Негизи 11 долларлык тариф. Бул жерден көрсөңүздөр болот. Мисалы үчүн, 27 долларлык тариф 7 доллар канча бир цент болуп атыптыр. Бул жакта VIPтен көрсөк болот, 7 доллар 70 цент. Азыр ушундай акция болуп атканда ушул тарифтерди алып калсаңыздар болот. Бирок деген жер бар, бул хайп проект, риск бар экенин унутпаңыздар. Анан могу «Финансы» деген бөлүмгө кирип, бул жерден көрсөк болот: 27-05-2025 жылы 16дан 15 мүнөт өткөндө 1 доллар 48 цент USDT чыгарган. Мынакей, достор, 1 доллар 48 цент биздин баланска эч кандай комиссиясыз келип түштү. 2025-жылы 05-27, 16дан 15 мүнөт өткөндө түштү. Биз тиги жактан да 15 өткөндө чыгарганбыз. Ушундай, достор. Бул эч кандай скриншот деле эмес, чынында биржанын ичин көрсөтүп жатам. Ошондой, достор. Албетте, риск бар. Рискке даяр болсоңуздар, иштесеңиздер болот. Болгону мен бул сайтка 3 доллар 70 цент салып, бүгүн эле 1 доллар 48 центин чыгарып алдым. Негизи 4 ай иштеп берет деп айтып атат. Иштеп берсе жакшы. Риск бар экенин да унутпайлы, 100% гарантия жок. Эгерде кимге кызык болсо, сайттын ссылкасы комментарийде, кайрылсаңыздар болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.